Саламатсыздарбы? Ассаламу алейкум агай. Денсаулыгыңыз кандай? Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, дагы сиздердин сурооңуздар боюнча 3-бөлүк. Турат агай. Барыңыздарга белгилүү 3 жолу Орто Азиянын чемпиону. Бул Кыргыз улуттук күрөшү боюнча 7 жолу Кыргызстандын чемпиону, ошону менен эле бирге эркин күрөштөн Кыргызстандын чемпиону. Агай, сизге азыр бир суроо дең. Ошо тажик туугандарыбыз менен тапанчагай болуп барган күрөшүңүздү айтып бербейсизби? Айтып бердиңиз эле го мага, сонун кылып. Бул тарыхый окуя. Тапанчага Кыргыз белбоо күрөшүнүн легендасы. Тажикстандан Абдыбасит деген палбан чыгып, Ким дагы бир кайталаңчы атын? Абдыбасит. Тажикстандан. Тажикстандан чыгып, лелектик палбандардын ошол чөлкөмдүн палбандарын мындай кичине күрөштөрүндө дагы, чоң күрөштөрүндө дагы байгелерди ошол алып кетишкен. Анан кийин тапанчага сунуш түшүп, палбандарды алып кел. Ушул Абдыбасит менен кичине бир жакшына күрөшүп кеттилер ошол менен дегендей айткан экен. Тапанчага Ибраим ака өзгөндөн Жээнбек аканы, Сузактан Малик аканы, Оштон Калмат аканы Максим деп коебуз. Андан кийин Сиз Алайдан мени, Оштон Баяманды болуп анан автобус бардык. Атайын автобус менен бардык. Барганда күрөш башталды. Күрөш башталганда биринчи мени чыгарышты. ошондо канча килограммда чыктыңыз, канча килограммга чейин агай? 57-те күрөшчү элем. 57-де. 57-те күрөшчү элем. Ушундо өзбек неме? Тажик тараптан ушул Абдыбасит. Биз тараптан ишенгенибиз Тапанча Ибраим ака. Андан кийин биринчи мени салышты. Салыш мында катуу күрөштөр болду. Анан 80 килограммга чейин баягы тажиктар менен күрөшкөндөн кийин Сиз күрөштүңүз? 80 кило. Канча унуттуңуз агай? Эсимде жок. Эми оюңузча? Оюмча бир 10 чакты. 10 чакты унуттуңуз, Андан кийин экинчи менен кийин эле Баяманды чыгарды. Раматтылык Баяман палбан. Баяман палбанды чыгарышты. Анан Баяман күрөшкөндө Абдыбасит Тажикстан палбаны карап турат экен да бардыгын. Өзүн да көрсөтпөй турду. Абдыбасит ким экен деп карап турдук. Андан кийин Баяман 11-ди чапкандан кийин 11-ди жыкты. Калмат ака эсептеп утуруп чапкан сайын эсептеп турду. Анан 12-синде Абдыбасит чыкты. Баяман менен. Анан күрөштү. Күрөш башталды. Элдер төгөрөктөп турат. Биздин артыбызда эгер Баяман жеңилип кала турган болсо, артта дагы бир 4-5 палбандар бар да. Андан кийин Абдыбасит менен ушул 1 саатка жакын күрөштү да. 1 саатка жакын күрөштүбү? Күрөштү. Анан кийин Баяман ол дагы оң жамбаш экен, Баяман дагы ушу жамбашчыл анан тизеге алат эле да. Жамбашка оң келип калып анан кийин Абдыбасит чапты. Андан кийин эч ким чыккан жок. Ошентип 4 палбан запаста келе берди. Күрөшпөй. Агай, бул канчанчылык окуялар эстей аласызбы? Эстесем ушу 89-90 жылдар болсо керек. 88. Эми экинчи суроода агай, сизди чыгаргандан кийин көптөгөн суроо берилди. Бекмамат Осмонов сизге үй бергенин айтканбыз, туурабы агай? 3 комнаталуу үй берди.
Эми ошонун баласы жөнүндө айтып бериңчи. Машыктырган экенсиз го. Сиздин сөзүңүз бул. Туурабы? Ооба. Ошо жөнүндө айтып бериңчи. Эми ак канаттан суагат дейт. Баягы Бекмурат Раматлык Осмонов. Мына азыр ошондо убагында түшүнгөн эмес экенбиз. Ушу улутка күйгөн чыгаан Кыргызстандын инсаны болгон экен да. Туура. Ол интернаттын бир комнатасынан күрөш залы уюштуруп берген. Ошол залга бала Памир дагы келген да баласы. Баласынын аты Памир, а? Памир 4-чү класста окуйт эле, 4-чү, 5-чи класста окуйт эле. Менде ушу 1 жылга жакын машыкты. Памир. Андан кийин көчүп калды. Каякта экенин ошо 5-чи класстагы ошо балалык мезгил элестеп турат да дагы. Азыр мынабызды көрсө Памирге уккандар айтар. Памир Турат агайыңыз онак кылып кой, сураныч. Сени эстеп атат. Эми агай, кийинки жаштарга өрнөк болсун. Ушу биздин палвандардын ичинде бардыгы эле жакшы күрөшкөн. Ушу тапанча, бардыгы. Өзгөчө кимди атап кетет элеңиз агай? Өзгөчө. Эми бардыгы жакшы, өзгөчөсү болот да. Баш Кыргызстан боюнча. Ооба, Кыргызстан боюнча болсо мен көргөндөн Ибраим ака. тапанча агай, а? Байаман жөнүндө? Байаман жөнүндө айттым го азыр. Тажикстан Агай 12-ни утуп туруп анан 13-үндө атын ким дедиңиз ошо? Абдыбаст да? 12-чи Абдыбаст болсо. 12-чи 13-чү. Акыры ошол чыкты да. Агай, эми сиз эң күчтүү, көрүнүктүү палван менен күрөшкөнүңүздү айтып бериңчи. Башка жактан. Ким менен жаштар кызыгат да агай сизге? Сиз эми 3 жолу Орто Азиянын чемпиону болсоңуз, 7 жолу Кыргызстандын эң күчтүү Тажикстан, Өзбекстан кайсы палван менен күрөшүп сиз эсиңизде калган күрөшүңүздү агай? Эсте калган күрөштөрдөн Таластан Сапаралиев Манов деген мастер спорт. Жакшы күрөшкөн. Кыргызстан 2 жолу, 3 жолу чемпиону болгон. Көп жолу чемпион болгон бала. Ошо менен күрөшкөнсүз. Ошо менен күрөшкөн эсимде. Дагы Өзбекстан, Тажикстан тараптан чагай. Неме Өзбекстан, Тажикстанда 3 жолу чемпион болуп келген Баткендик Оразалиев деген бала. Оразалиев аты ким агай? Атын эсимде жок. Оразалиев. Оларды көрсөп сагынам да. Азыр сизди көрүшөт агай, Куда буйрса. Оразалиев дагы. Эсимде калгандар ошол. Өзбекстанда мына Бухара жакта күрөшчүлөр көп эле. Күрөшкөнсүзбү агай? Мен спортто немеде жүрдүм да. Сайыл эмес. Ооба, сиз спорт боюнча жүрүп эме кыл. Ай эми Тапанча Раматлык палван жөнүндө да кичине бир ооз айтып бериңчи агай. Күрөшкөнүн, көргөнүңүздө уткан палвандарын. Жакшы тура бердиң. Таласка тапанча неме областтын корома командасына тапанча ака менен барып калдык. Ол жерде бир Таш палван деген таластык палван бар экен. Мында карасаң таштай эле да. Эгер ат койгоптур. Күрөшүп атып, сол колу чыгып кетти Таш палвандын. Күрөшүп атканда. Күрөшүп атып таяна калды. Анан кийин дагы күрөшөм деп булкунат да. Анан судьялар күрөштүрбөй койду. Анан ошол мезгилде анан Чагылган деген палван. Аты Чагылган неме кличкасы Чагылган экен. Немеде жүрөт дедиле. Наркы Казакстан жакта күрөштө жүрөт деп анан келип калды экөө. Финалга жакын күрөштүк. Ошо менен күрөшкөн эсимде да. Тапанча Раматлык тапанча агайдын. Эми бардык эле палвандар билет. Ошондо тапанча агай уттубу? Сөзсүз да. Жакшы. Тапанчага Акшалов 16 жыл чемпион болот деген ой неме
Кыргызстандан. Түшкө кирбей турган нерсе. Ооба 16. Орта Азиянын канча 4 жолу багай? Кимдики Тапанчага. Тапанчаганын эсеби жок. Эсеби жокпу? Кыргызстанда 16 жолку абсолютный. 16 жол абсолютный чемпион. О, эсеби беркин эсеби дагы жок экен дагы, я. Эсеби. Ага, эми караң. Азыр экөөбүз күрөштө жүрөбүз Кара сууда, туура багай? Сиз канча кыз алып келдиңиз? 14. 14 кыз. Агай, мына жалаң тренерлер топтолдук. Сизге жаш муундарга, күрөшчүлөргө, негизи эле жаш муундарга бир оз акыл кеңешиңизди айтып койбойсузбу? Спорт жөнүндөбү? Рахмат балдар. Суроо бергениңе дагы рахмат. Şu балдар ең биринчи жөнөкөй болгула. Эмгекчил болгула. Ата-энеңерди окуткан окуткан агайларыңарды, маштырган тренерлериңерди сыйлагыла. Ата-эне менен тренерлер, мугалимдер тилеги эле бир. Силерди жакшы болсун дейт. Ушу көчөдөгү аксакал болобу, улууну урматтап, кичини ызаттап, эмгекчил болгула. Эң негизги эмгекчил болгула. Сабырдуу болуш керек. Рахмат агай. Рахмат, сиз окуучуларыңыз менен сыймыктанасызбы, сагынасызбы, көрүңүз келеби агай? Сөзсүз да. Окуучулар эми окуучу деген сөз өзүңүн балаңдай эле болуп калат. Өзүңүн балаң да. Сагынасыз. Ооба, сагынам. Көрүңүз келет. Звонок күтөсүз агай. Сөзсүз да. Элестетесиз жашын. Ооба. Олар 60ка чыгабы, 50ге чыгабы, бизге дагы эле ошол бала. Туура. Жолукканда кыйба кылып калса сүйүнүп каласың. Тамек чегип кетип аткан болсо беките калса. Кучакташып, саламатсызбы агай деген сөз эле сизди асманга учуруп жиберет агай. Ооба. Агай, рахмат сизге. Сиз чынында тирүү легендасыз. Жаш балдар, миңдеген балдар сизден өрнөк алат агай. Сизде чемпион болуш да кыйын, бирок кийинки жаштар сизден дагы күчтүү чемпион болушун каалайсызбы агай? Сөзсүз да. Сөзсүз да. Айтайын. Söz var emesmi? Tarihte estebese gelecekte ne de koyat? Gelecek karanlığı da. Bayağı sen de estetip tapancakelerde eski men bilgenden ali Mazif degen bolgon. Bayağı nime talasçaktan. Kibrayev degen bolgon. Anan keyin bayağı biz bayaman dep aytып atabыз. Bayaman menен çoğu жүргөн ошол бизден кийинки муундар ушу Баяман, анан кийин Нурдин деген палванды жакшы көрөм. Мына азыр мурун спорт школда иштечү, азыр кайда иштейт. Ошол бизден кийинки ошол муундар. Андан кийинки муундар деле жакшы күчтүү болуп келатат. Ошол муундарды бизде алдыга сүзүрөп жүргөндөр Tapançaka болгон экен, Кибраев деген болгон экен, Азиев деген болгон экен. Ошолордун ортосунда ортомун бизбиз. Бизден кийинки муундар ошо жабуучу муундар немелер болгон экен да баягы. Нурдин, анан кийин Баямандар болгон. Баямандар. Сизден кийинки жаңы муундар дагы башталды. 25 жылдын тегереги болот экен. Эми агай, мына өткөндө айттык эле Бекмамат Осмонов сиз чемпион болуп келгенде үй берем деп өзү айткан экен, сизге. Ушунда бир айтып коюңчу агай, анан. Агай уккусу келишет да. Биринчи бир комната үйдү албай койдуңузбу агай? Ооба. 3 комната алам дедиңиз. Ооба, бирок жакшы эле агай, анан 3 комната кантип куттуктаган үй, кантип берген агай үйдү? Чакырып бергенби мына палван деп? Ооба. Исполком эле? Ондо исполком эле. Исполком эле. Алайда. Ол баягы спортсмендер же белгилер фанат болот да. Тиричилигин деле унутуп калышы мүмкүн башкалардан. Ооба. Анан кийин ошол сөзүнө туруп 3 комната үй берген. Раматтылык, Дайыма эстеп жүрөсүзбү? Сөзсүз да.
Ha. Sözü de. Ötkende siz oşo Bekmamat Osmanov uy bergen degende köbü жазышты da. Биздин агай Бекмамат Осмонов менен дагы сүйлөшкөн экен, биздин палбан агай дешип. Рахмат. Агай рахмат сизге. Бул маегиңиз көптөргө жакшы сабак болот деп ойлоймун агай. Сизге ден соолук. Эми жакшы чемпион. Агай акыркы суроо. Олимпийский чемпион чыгарыңыз келеби агай? Бул ар бир тренердин оюго жакшы ою. Söz. Тарыхта калыңыз келеби ушинтип чыгарып агай болуп агай? Menimçe Xudo kalasa Kırgızistan'ımızın geleceği gen. Azırkı baldardı görüp alıp umtulusun. Kırgızistan'ın gelegin celbretisi gelgeni görüp sözsüz çıkart. Aytkanыңыз келсин. Çempiyonlar çıkart. Bayağı uluttuk deyim. Dünyölük büyüktük. Ungu yol deyip. Öte Tuğra yolda getotağız. Dünyölük büyüktükке jete turan mezgilde жақындап kaldı. Жетебиz. Рахмат агай. Сизге ден соолук. Ağlamdaşı orada bizim Kırgızistan'ımızın geleceği gen bayağı şu yolumuzdan tayvasa gele. Ben bir şeke varıp kalam. Bir okyan etsem bola mı? Болот агай. Болот. Bir şeke varıp biz nali veriyoruz go. Yaşlar mınday, önanday. Yaşlarda görüp men simiktanan. Yetip atıp mına koçaganda ile de bir 7-8 baladan sorasam aytıp berdi. Mına koça mınanday. O sport komitetke kanti para desem hiç yemetpey aytıp berdi. Köye varsanız mınca da varasız, avtobus menен barsanız mınca da varasız dep atat. Anan bir kız atayın toktop alıp anan keyin toktop turunuz. Dep anan keyin Murunguday taksi hazır jok. Oş pazarında öyle ailen aslında. 112'ni çakıra koyayım deyip çakır onan gibi beni saldı. Salgandan gibi belki yemeğe atpay şoför. Ama gayrı koras. Buna kızınız jakşı kız kene deyip. Ol kızım daha jakşı. Sen balam daha jakşı. Desem o men kızım emes desem bolbayt. Aba bolbayt. Kızınız da vardı ga. Kırgızistan'da olan bizim kızımız da. Anan keyin özünün geleceğimizi görüp alıp, olar bizi silasa, oşol baldarımı da silasında. Hazır avtobuslara ötüşe alsan bile, başka ötüşe alsan bile, otura alınız var deyip. Anan keyin görüp, şu yaşlarımızı görüp, anan keyin burada oturgandan neme etselem, namustan çelem az jügürüp arılı oturgan. Жөнөкөй толук түшүндүрдүңүз. Бирөө башка мамлекет бизге өзүнүн жаштарын бербейт агай. Биздин өзүбүздүн жакшы жаштар бар. Мен оюңузду түшүндүм агай. Туура эле биздин жаштар тең келечектерде биздин. Биздин geleceğimiz. Келечек. Туура. Geleceğimiz. Ден соолукта болуң агай. Рахмат. Дайыма. Агай деп сыйга батып, олимпийский чемпиондор чыгарып, бир эле сиз эмес, Кыргызстандан чыксын агай. Оюңузду түшүндүм. Kırgızistan'dan çıksın. Tövbe. Dünyölük büyüklüğe jete turan mezgilimiz geldi. Geldi agay. Geldi. Alamdaştırуу dagı geldi. O vaktımızda. Alamdaştırıdan biz alam karlaşpay şu Kırgızstan'ımız boyunca saktalabız burada kalırsa. Tuptura. Geleceğimiz gen. Mına özünün biri daha bir 7-8'ini sorasam 7-8'den ile tetir etip kalmay telefon çıkıp görsetip atpay. Ana görüp Şüyünbey. Tövbe. Düşündüm. Kim Şüyünbey. Rahmat agay. Ana keyin. Aytavering. Ana keyin men okuşların dagı oşulardan görüp alıp sen aytkanday bayağı Simiktan aslında karap tur. O gelecekte şular da bizde bolat. Kırgızstan üçün gam göröt. Eң ele bolbay kalganыбыз üylösüne kam görgön adam. Üylödüle kişine mamlekette. Oşol mamleketke küç keltirбей mamleket magam ne beret dep oturbay. Mamleketke ne berem деген mezgil geldi. Men ne berelem. Muna sen dele oturup alıp hazır. Uşul bolbay karmak alıp durup oy boy
atkanında uşul Kırgızstanımыздın geleceği için de Жаш муундар үчүн тартып атам, чынын айтсам ага. Anan kийim sen daha köp Kırgızstan'ın geleceği için bayağı salmaktı oyları salıp küresinde. Rahmat sana da iyilik kalay. Сизге дагы ага ийгилик, а. Дайыма жайдары болуң, Rahmat. окуучуларды тарбиялап жүрө бериңиз. Ден соолукта болуң.